Бишкекте майы кызматкерин сүзүп кете жаздаган айдоочунун видеосу тарады. Орулда отуруп бараткан адамдын айдоочулук күбөлүгү жок. Анан дагы унаасынын номуру жасалма болгон. Мунарбек Сейитбек уулуну колдоп, лайк басып, комментарий жаза кетиңиздер. АКШда өтүп жаткан турнирдин финалына чыкты. Карагылачы чаңдарда, чөптөр дагы өспөй калды деп тургундун видео тартканын көрүүгө болот. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгө видеонун астындагы видео караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Айдоочулук күбөлүгү жок. Жасалма номер менен кайгылуу кызматкерине баш ийбей качкан айдоочу. Бишкектин Байтик Баатыр Сүйөркулов көчөлөрүндө Kia унаасынын айдоочусу кайгылуу кызматкеринин мыйзамдуу талаптарын аткарбай койгон. Айдоочу айнектерин караңгылатууга расмий уруксатсыз жасалма мамлекеттик номер тагылган унааны башкарып, кызыл жарыктан өткөн жана айдоочулук күбөлүгү жок унааны башкарган. Бул фактылардын негизинде Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы тарабынан протоколдор түзүлдү. Неге сиз бул подложный государственный номерлерди башка машинага тиешелүү номерде өзүңүздүн Кияңызды тартып айдап жүргөнсүз? Bunu mага өзү беришкен болчу, дос балдарчы. Мындай эле сүрөткө эле тартайын деген, сүрөткө эле Instagram, видео сидеолорго тартайын деген. Сиз билгенсиздер бул подложный государственный номер деп эсептелинет экен. Кызматкерлер мыйзам чегинде чара көрүп протокол түзүлдү. Билчиңиз беле муну? Ооба билчим. Эмнеге кызматкерди сүзүп жөйлөп кетип атасыз? Ошондо токтоткондо кызматкерлер өзүм жоготуп алдым да, мындай канесин мандраж кармап калдым. Ошол үчүн айдап кетип калдым. Мен ошондо артыман эле тургам да, башка патрулька менен келип атам да, сиз сүзүп кетейин деп атасыз. Сиз ошондо коркпой эле илип туруп ошондой сатып атасыз да. Андай нерсе кылбаган болот да. Ол да экинчи кайталамдайт. Мен кыргыз элин саламатсыңарбы, жаштык болуп калыптырмын, жаштык кылыптырмын. Экинчи андай кайталамдайт. Кызматкерлер тоскондо эмне кылыш керек экенки да? Эмисинде тоскондо токтоп, документтерди берип, Баш ийиш керек туурабы? ооба. Хорошо. Кичинекей бала машинанын алдына чуркап чыккан. Социалдык тармактарда кичинекей баланын жолго чуркап чыгып, машинанын алдында кала жаздаган учурду көрсөткөн видео кеңири тарады. Видеодон көрүнгөндөй, айдоочу абалды байкап, унаасын ыкчам түрдө токтотууга жетишкен. Айдоочу дароо унаадан түшүп, жолдун ортосунда турган бөөктү көтөрүп, коопсуз жакка алып чыккан. Бул окуя коомчулукта кызуу талкуу жаратып, көпчүлүк айдоочунун сактыгын жана баланын аман калганын кубаттап жатышат. Окуя кайсыл аймакта болгондугу азырынча тактала элек. Интернет колдонуучулар ата-энелерди жана камкорчуларды кичинекей балдарды кароосуз калтырбоого чакырышууда. Булак Сокол Медиа. Мунарбек Сейитбек уулу АКШда өткөн эл аралык турнирдин финалына чыкты. Турнир 15 апрелде Пуэбло шаарында башталды. Мунарбек Сейитбек уулу беттешти 1-8 финал менен баштап, америкалык спортчуларды 2 жолу жеңип, жарым финалга чыкты. Жарым финалда ал АКШнын өкүлү менен кайрадан беттешип, финалга чыгууну камсыздап жеңишке жетишти. Мунарбек кыргыздын сыймыгы. Финалда ийгилик каалайбыз. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип, төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва.
Баш Кууганды Кара Кече жолуна суу себилбей жатат. Жумгал районунун тургундары Баш Кууганды Кара Кече жолуна суу себилбей жатканына нааразы. Алардын айтымында жолдо каттам күчөп, чаң сапырылып жатат. Натыйжада жол жээгиндеги айдоо жээлер мал жайылган жайыттарды чаң каптап, чөптүн өсүшү токтоп калган. Чаң дем алуу органдарына зыянын тийгизип жатат. Балдар, карык-картаңдар ооруга чалдыгууда. Мындай көрүнүш күн сайын кайталанып жашообузду оорлотуп койду дейшет жашоочулар. Жергиликтүү тиешелүү кызматтардан жолду үзгүлтүксүз суу менен нымдап туруу талабын коюшууда. Карагылашы могу чаңдарды. Карачы мондайдан катуу айдаса чаңды карагылашы, чаңды кандай чыгып атат. Мына арты көрүнбөйт, машина келет атат. Ушул жакта карап сууну септирип койсоңор болот. Карабайсыңар мына Кара Кеченин. Ай жактар. Мына келатканын көрүп атасыңар. Мына бүт бар катуу айдап келатат, биринин артынан бири өтөт. Карачы чаңды. О чаңды карап койгон киши жок. Карачы. Бул эмне деген чаң? Карап койсоңор болот ушунекине. Жолго суу септирбейсиңер. Карачы, бул машиналарда жай айдап койбойт. Катуу айдап чаңдын чыгып аткан. Ушуну карап койгон өкмөт барбы? Карап суу септирип койсоңор болот. Жабат кандайсыңар? Ай, мо жолдогу суу чачкан немелер эмне болду я? Уже 4-күн болуп атат, суу чачылбайт. Чаң кайра башталды, карачы. Дем алганга мүмкүн болбой калды. 4-күн болуп атат. Же булар каалаган убакта чачып, каалаган убакта токтотуп коёбу, кандай? Жаңы машина деле келди деп аттыле баягы чачканга. Качма көрүнбөй калды чаң. Мына жерде канча 100 метр жердеги сарай көрүнбөй атат. Кайырмада туугандарда тиги офиске жакын болсоңор көрсөтүп койсуңарбы я? Assalamu alaikum, hurmatlı Kırgız elim, Kıvançbek kızı Kımbat. Oğlum Muhammed şu jol kırsığına kavulup başına udar algan. Azırkı учурда жардамга muhtaç. Balam otura albayt, basa albayt. Balamdın operatsiyasına жардам кылып кетиңиздер, сиздерден сураныч. Баланын bir jeri ооруса, эненин жүрөгү ооруйт экен, сиздерден сурадарым. Баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Көптү көрсөгөл болот дейт. Мен да балам көптүн катарында басып, ойноп, күлүп жүрүшүн каалайм. Бул теңдүүлөр чуркап жүрөт азыр. Жардамыңыздарды аябаңыздар. Сиздердин берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Рахмат чоң. Бизге азыркы учурда $5000 каражаты керектөлүүдө, $13.000 чогулду. Жардамыңыздарга чоң рахмат, Аллах таалам ыраазы болсун. Кебиздин номерлер Мбанк кымбатка деп чыгат 3197. Ошол эле номерде оденги бар. Баланс кылып салам дегендерге. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. 0600 Самаган деп чыгат. Өзүмдүн иним азыркы учурда Россия өлкөсүндө иштеп жүрөт. Берген жардамыңыздарга чоң рахмат, Аллах таалам ыраазы болсун.